Азыр өзүңүздөр да күбөсүздөр баардыгына. Дүйнө аалам бузулуп жатканын көрүп жатпайсыздарбы? Дүйнөдө эмне деген шундуктар болуп жатат? Баардыгы Алла Тааланын жазасы пендесине берип жаткан. Ошону сиздер ошентип түшүнүңүздөр. Бул природанын берген кыйынчылыгы, бул природанын берген кырсыгы деп түшүнбөңүздөр. Аны Алла Таалам берип жатат. Эй жалгандын пенделери деп. Баардыгыбыз пендебиз. Капырларыбыз дагы, кайырдиндерибиз дагы, мусулмандарыбыз дагы, бузулгандарыбыз дагы баардыгыбыз тең жалган дүйнөнүн пенделерибиз. Биз Алла Тааланын пенделерибиз баарыбыз тең. Алла Таалам бирөө гана. Анын бийлигин аткарган, анын буйругун аткарган периштелер гана бөлөк-бөлөк. Орустун өзүнүн периштеси бар, немистин өзүнүн периштеси бар, кыргыздын өзүнүн периштеси бар. Эч качан кыргыздын периштеси бар оруска кызмат кылбайт. Кыргыздыкын алып келип орус кызмат кылбайт. Бир гана нерсе, мейли өлгөн адам болсун, мейли тирүү адам болсун, улуу адамгерчиликке баардык касиеттер таазим кылат. Адамдык улуулукка таазим кылбаган эч бир нерсе болбойт. Ошон үчүн биз эң улуу адамгерчиликтен ажырабайлык баарыбыз. Деги эле мен баардык пенделерге кайрылганда айтарым ушул. Сиздер адамгерчиликтен ажырабаңыздар. Сиздер адамсыздар. Сиздердин артыкчылыгыңыздар ошол, асылдыгыңыздар ошол, адамдыгыңыздар ошол. Жанагы малдан айырмабыз ошол да. Малды алып барып сарайга байлап койсоң турат. Жайытка айдап койсоң кетет. Союп салсаң өлөт. Сатып салсаң кетет. Кой мени сатпа деп айтпайт да. А биз адамбыз. Адамдыгыбызды сыйлайлык. Жалган дүйнөнүн пенделерине айтарым. Биз ынтымакта болгондо, ырыскыны тең бөлгөндө, адамгерчиликте болгондо гана жакшылык келет дүйнөгө. Мына бөлүнгөндөн эмне болдуңуздар? Бөлүнгөндү бөрү жейт деп айткан ата бар. Бөлүнгөндү бөрү жейт. Сай-сайла каласыңар, саныңарды таппай каласыңар, изиңерди таппай каласыңар. Кумда изиңер калбайт. Тентип, тербип, кайсы жерде калганыңарды билбей каласыздар деп. Мына ошол убакыт болду да азыр. Москвада эле «Жди меня» деген кинолордо эле көрсөтүп атпайбы? Ошол передачада эле канча жоголуп кеткен, житип кеткен адамдарды тарап атат. Мына ушулардын өзү дагы кырсык. Бул дүйнөнү арбак ээлеп турган дүйнө азыр. Биз адамдар арбактарга тынчтык беришибиз керек. Биз адамдарга тынчтык бербей аларга бүлүк салып жатабыз. Бүлүк салгандыгыбыз кайсы? Ынтымакка келбей, баарыбыз эле өлүп тирилип эле байыгыбыз келип, бар болгубуз келип, деги эле кедей болгон эч ким калгысы келген жок. Баары эле бай болгусу келип атат. Баарыбыз барда болуп кете албайбыз, жокто болуп кете албайбыз. Тең болгонубуз эле дурус болот. Мен сиздерге айтарым ушул. Касиет баары бир адамзатты жөн койбойт. Эгерде биз пейилибизди оңдобосок, бул дүйнөдө укмуштуудай аламаттар болот. Жалган дүйнөнү азабын берем деген пенделер эле да. Азабын берем балам. Адам баласын акыл эсине келтирем деген. Мен ошол сөздөн корком дайыма. Ошол сөздөн корком. Башкаларды билбейм, өзүм касиетимен корккон кишимин. Чындыктын чындыгын өлүп калып көргөн жокмун, түп-тирүү отуруп көрдүм. Түп-тирүү отуруп уктум. Чындык деген каякта экенин. Ошол чындыктын бар экендигин сиздер да түшүнүңүздөр. Ал дүйнөнүн бардыгы чындык. Адам өлгөндөн кийин жашай тургандыгы чындык. Адамдын жаны жашайт, адамдын денеси жашабайт. Адамдын жаны жашайт. Ар бир пенденин жаны бул дүйнөдөн өткөндө жашап өтөт. Ал эми өзүнүн кылган кылык жоругуна сөзсүз жооп берет бардык пенделер. Кээ бир пенделерге таң калам. Укмуштуудай шундуктарды жасап жатасыздар. Деги кантип тазаланат болушту экен ушул пейзажалар деп ойлойм. Ушулар кандай болот экен жагыттыктар деп ойлойм. Колуңардан келишинче, акылыңардын жетишинче бири-бириңиздерге шакак болуп жашаңыздар. Эч качан жаман нерсеге барбаңыздар.
Эч нерсе кыла албасаңыз бирөө үчүн, өзүңүз үчүн жашаңыз. Дал ошондо гана сиз жакшылыкка жашап өткөн болосуз. Деги баардыгыңыздар ойлосоңуздар, азыр көз ачык көп. Эмне көп көз ачык көп. Эмне көп ырчы көп. Эмне көп машина көп. Жолдон баса албай да калдык. Көз ачыктар бул дүйнөгө жазындагы козу карындардай болуп келишти. Анан ошо козу карындардай болуп жогоп кетишти кайта. Ушуну да айткан эле. Көз ачыктар аябай көп жаралат балам. Бул дүйнөгө Кудай деген пенделер ошолор гана болот деп. Кээде таңым бар. Көп эле убактарда көз ачык болуш үчүн дубакөй болуш керек деп ойлошот экен. Көз ачык болуш үчүн дубакөй болуштун кереги жок. Чыныгы көз ачык касиеттин айтканын гана айтат. Кудуреттин көрсөткөнүн гана айтат. Башканы айтпайт алар. Баарыбыз эле оюбуздагы оттоп эле бир нерсени кооздой берсек, бир нерсени саймалай берсек, анан биз чындыкты кайдан табабыз? Анда чындык кайда калат? Жана биздин азыркы баш айланган элибиз кимибизди угат? Кимибизге ишенет? Кайсы көргө барып өлөт? Кайсы шорго барып малынат? Болгонду болгондой, толгондой айтсаңыздар. Деги эле көз ачыктын ким экенин, эмне болуп жараларын түшүнсөңүздөр. Көп эле көз ачыктарды көрөм телевизордон. Телевизордон көргөндө таң калам, ушуларга да менин бир трансқа түштүм. Транс деген эмнеси экенин билбейм, чын эле. Трансқа түштүм. Анан кийин тиги шам жактым. Анан шам жаксам эле арбак келди. Анан кийин эле арбактарымды чакырдым деп сүйлөшүшөт экен. Мен эч кимди чакырбайм. Менин аталарым дайыма мен менен жүрөт бирге. Мен менен турат. Мен кайсы жерде кетип баратсам, ал кишилер менен сүйлөшөм. Бир жерине дагы ыраазы болом. Кайсы жерден туура эмес кетирсем өзүмө айтып турушат. Могу жерден туура эмес кылдың балам. Мындай кылбайлы, мындай болуш керек деп. Ушунусуна ыраазымын. Мен ойлойм, баардык адамдардын касиеттери дал ошо касиеттердей болгон болсо, жанагы калпычы көз ачыктан жаралмак эмес. Алар эч кимди алдай алмак эмес анда. Эч кимди. Телевизордон дагы бирөө айтат дейт. Ушул Ош базарында отуруп, көз ачык экен. Ой, эптеп торго чүрүп алып, тигинин башын буяка буруп, биягынын башын тияка буруп, тигинин шапкесин бияка киргизип, эптеп акча тапмайдын амалы да деп. Көз ачыктык деген акча тапмайдын амалы эмес. Көз ачыктык деген Алла Тааланын кызматын кылуу деген бул. Көз ачык Алла Тааланын кызматын эрки жок кылат. Алардын эрки болбойт. Мисалы, менин эрким жок. Мен өзүмдү өзүм башкарып, каалаган жагыма басып, каалаган жагыма туруп, каалаган сөзүмдү сүйлөй бере албайм. Элге окшоп. Ар бир сөзүңө жооп беришиң керек. Көз ачыкты Алла Таала өзү жаратат. Ал Алла Тааланын элчиси болот. Бул дүйнөгө келген элчи дегенди билесиздер да. Элчи деген эки адамдын ортосундагы, эки элдин ортосундагы эки адамга биякта бул болуп атат, тиги тиякта болуп атат деген сөздү айтып тура турган кишилерди. Эки адамдын элчиси болуп, бул дүйнөгө жаралгандан кийин ал адамдар жалганды айтканга акысы жок. Мен кааласам дагы көз ачык болуп, каалабасам да көз ачык болуп, мен бул дүйнөгө жашап өтөм. Менин башка жолум жок. Менин бир гана жолум бар, ал көр. Мен көргө киргенде гана анан тынч алам деп дагы айта албайм. Бул кишилер көргө киргенден кийин да кызмат кыласыздар деди. Көргө киргенден кийин дагы кызмат кылып бул дүйнөгө келесиз балам. Сизди биз бул дүйнөгө алып келебиз. Сиз ошондо мына эле элиңди көрөсүң балам. Мына журтуңду көрөсүң деп айтат. Мен бир гана нерсени ойлойм. Элимдин жакшылыкка көчкөнүн. Жакшылыкта болушса экен. Ынтымактуу болушса экен элиме. Жакшылык келсе экен. Жардам бериңиздер.
Sizlerden bilip kimden sorayım jardamdı? Men hiç kimden soray albayım. Çoğun kızmat işlegen bizim Kırgızstanda başkarıp turgan Bakiyevden de soray albayım jardamdı. Siz elge jakşılık beriңizçi dep. Andan kийинки turgan Куловтан da soray albayım. Andan kийинки turgan jana pремьер министрлеринен de soray albayım. Ministrlerinden de soray albayım. Deputatlarından da soray albayım. Şularga Kuday iman berse eкен dep bana tileyim. İman degen emne degende iman degen içinde akıl es, adamkerçilik, adamdık ululuk var. Oşol imanı var adamda uyat da bolat, ayvir da bolat. Anın namızı da bolat, arı da bolat. Anın bir uluu kasiyeti da bolat. İmandı bolsa eкен şular. Jakşılık bolsa eкен, ынтымак bolsa eкен dep. Men tilegen tileklerge daim aytam. Özüm görgön har bir pendege sizler de men tilegen jakşı tilekti tileýiňizler. Allah Taalam bardyk pendelerden, bardyk musulmanlardan kabulany garap jygylyňyzlar. Namaz okuňyzlar, namazga jygylyňyzlar. Hudaňyň bar ekendigine işeniňizler. Allah'ın bar ekendigin, a dünýäniň bar ekendigine işeniňizler jalgandy pendeleri diýip. A dünýäniň bardygyna işeniňizler. Jalgan dünýeden ötkeniniňizde suraka bararyňızdardy. Özüňiziň gözüňizde güçlüden kanday görseňizdir, betiňizde kanday görseňizdir. Eki goluňuzda kanday görseňizdir, eki butuňuzda kanday görseňizdir, dal oşonda işeniňizdir pendeler. Sözsüz bardyk kılgan joruk josunuňdan baryna жооп бересиздер.